Саламатсыздарбы, Супер ТВ каналынын көрүүчүлөрү. Сиздер менен саясий коктейль берүүсү. Бул берүүнүн алкагында салмактуу саясатчылардан тартып, заманбап хайпчыларга чейин чогуу сырдашабыз, сыйлашабыз, балким чырдашабыз. Саясий коктейль бул өзгөчө рецепт менен жасалган кызыктуу берүү. Биз менен бирге болуңуздар. Сиздер менен студияда Шайста Шатманова. Мына 28 мартта бүтөт да, пандемия бүтөт өзү жер шарында. 54 эркектер бирөөсүнүн немеси белгиси болуп атат да. Себеби ал Кудай экен да. Мага уже сунуш берип атышат. Биз беребиз акчаны, ойноңуз до конца деп атат. Өзүңүздөр билгендей, алдыда Кыргызстанды олуттуу окуялар түрмөгү, саясий окуялар түрмөгү күтүп турат. Алардын негизгиси жана жакынкысы бул 21-жылдын 10 январына белгиленген президенттик шайлоо. Биз мына ушул берүүдө ар бир талапкер менен тааныштырууну ниет кылып турабыз. Бүгүнкү студиябызда конокто мына ошол 63 жарандын бири, көп жылдардан бери сахнада куудул катары келе жаткан агабыз Жамбыл Камчиев агабыз. Саламатсызбы агай? Кош келдиңиз биздин студияга. Саламатсыздарбы? Рахмат, сиздерди ошол студияңыздарга чакырып, бүгүн маяк куруп атканыңыздарга. Бул шайлоо өнөктүгү башталганда эле бир юморлор пайда болуп атат да. Биз эми юморго жакын адамбыз да. Ошон үчүн буну айтып кое беришим керек. Азыр сен айттың 65 адамдын экөө өзүнүн арызын алып коюптур деп. Экөө менимче немеден өтпөй калды окшойт да, тестированиеден. Калган ошол 63 адам койду. 63 адамдын 8-и аял киши, 55 эркектер экен. 54 эркектер бирөөсүнүн немеси белгиси болуп атат да. Себеби ал Кудай экен да. Кудайдын немесин жындысын билиш кыйын да. Кудайдын үстүнөн күлгөнгө да болбойт. Биз ушундай деп аныкташыбыз керек. 63-төн 8-и аял, 54 эркек, бирөөсүнө Кудай ал анын жынысы эркек бурбачу аны билгенге болбойт. Болбойт да. Талкуу болбойт. Сиз БШКга, борборлук шайлоо комиссиясына президенттик жарышка катышам деп арыз бердиңиз да. Коомчулук сизди көп жылдан бери куудул катары тааныйт сиздичи. Анан куудул, өзүңүздү куудулдан саясатчыга трансформациялоо кандай жүрүп атат? Саясатчы болмой туруп өлкө башкаруу мүмкүнбү ал нерсе? Азыр мен сага түшүндүрүп атайын. Куудулдардын ичинен биз бурончу экөөбүз 11-жылда койгонбуз да. Анда бир жигиттер бизге бурончу экөөбүзгө 100 000 сомдон акча берген. Ал убакта 100 000 неме эмес беле? Күрөө ойлот эле. Анан кийин муну 100 000 да аз экен, куудулдар дагы кое алат экен деп турган. Булар 1 миллионго чыгарышты. Силерден улам. Бизден коркуп 1 миллионго чыгарышты. Муну уюштурган адам бул Карамушкина деген аял. Депутат. Мен аны жакшы билем. Бул 5-сазда иштеген аял. Азыр 6-сазда бар эле жок билем. Азыр ошол аялдын сунушу боюнча өтүп кеткен. Бул туура эмес. Өзү бул деген мындай тоскоолдук да. Атайын жасалган барьерлер. 30 000 кол топтоо да барьер. Азыр 30 000 кол топтошсо, кагазды көтөрүп алып көчөдө кантип суугукта жүрөсүң? Мүмкүн эмес. Азыр эч ким топтой албайт. Адахан да топтой албайт, Садыр да топтой албайт. 30 000 адамды кол койдургандан көрөк неме кылыш керек? 30 адамга мындай гарантийный письмо, то есть кепилдик кат жазыш керек да. Бул адам президент боло алат, болуп иштесе, иштеп бере алат. Жерибизди сатпайт, элибизди сатпайт, пара албайт, коррупция менен күрөшөт дегендей маанайда кат жазыш керек да, 30 адам. Анан ошону алып келип борбордук шайлоо комиссиясы тиркеп коюш керек. Ошондо туура болот. Анан тиги президентибиз алкоголик болуп калса, же болбосо коррупционер болуп калса, же бир бандит, же бир бабник болуп калса, биз кийин неме сурай албай калат экенбиз да. Кимден ушундай болуп чыгып калды деп эле калат экенбиз. 30 000 кол топтогон адам жооп бербейт ага. 30 адам бизге кепилдик кат жазган
гарантийный письмо жазган, рекомендация берген адамдар жооп бериш керек да уже. Президент менен кошочу. Президент качып кеткенден кийин же камалып кеткенден кийин ана тиги 30 адам жооп бериш керек. Анын өзү шайлоонун системасын өзгөртүш керек. Мисалы, таластан мен президенттикке коем дегендерди таласта тандаш керек элчи. Мына президенттик шайлоо башталардан 6 ай мурда ошол жакта болуш керек. Анан ошол жактан ар бир областтардан тандалып анан келиш керек дагы. 9 адам, 10 адам болот да. Ар бир Ош шаарынан, Бишкек шаарынан 9 болот жалпы. 9 болот. 9 адамдан келип туруп анан кийин күрөшөт да. Ошондо туура болот. Биз мунун шайлоого немеге президенттикке шайлоого бара турган адамдардын тагдыры региондордо чечилиш керек. Сиздин вариантты алып карасак да, 9 адам болсо, анда биз Бишкек, анан Ош, азыр мындай сөз жүрүп атпайбы? Партия болуп бөлүнүп жарышкан, Кыргызга мындай жукпай турган нерсе экен, жакпай турган нерсе экен деп. Анан эми жер болуп, облус болуп кырылышабызбы анда, кандай болуп калат? Жок, өзү азыр мен немени угуп келдим. Теге Эркин Рыскулбеков деген жигит менен Роза Отунбаеванын экс-президентибиздин өкүн маегин угуп келдим. Мен көп жагынан турле көрдүм. Мисалы, Роза Апжебес турле айтып атат. Парламенттик башкаруу бул жакшыраак, чем президенттикти көрбөдүкпү. Анан эми парламенттикте дагы туура эмес болот да, себеби баягы партиялык тизме менен келбеш керек да. 105 120 канча округ болсо дагы ошол округдардан мындай бир мандаттуу округтан партиянын атынан же болбосо жеке өзүнүн атынан барыш керек да. Анан күчтүү партиялар баягы бардык округдардан жеңип чыгат да. Күчтүү партиялар. Фракциянын жетекчилеринин кызыкчылыгы гана жоголуп калат экен да. Алар элден баягы талапкерлерден долларларды ала албай калат экен да. Бир мандаттууда ала албай калат. Бир мандаттууда партиянын атынан барат дагы өзү күрөшө берет. Анан 93-жылкы конституцияга кайтып барыш керек. Өзү дүйнө жүзүндө конституция жазыштын жазуунун эрежелери бар. Ошону сакташ керек. Классикалык эрежелер бар. Мисалы, мындан 320 жыл мурда Америкада биринчи конституцияны жазганда 13 штат болгон экен. 13 штаттан 2-ден 3-тен өкүлдөр келип туруп, анан ошолор отуруп, бардыгы чогуу келмейинче күтүп отурушкан бир ай. Бардыгы келсин депчи. Бир айда топтолуп келишкен, алар поезд менен келишкен, ат менен келишкен, кыйналып келишкен да. Келген, анан ошондон башталган процесс. Анан 3 айда булар конституцияны жазып, анан бул эрежени киргизген. Жамбыл ага, сиз 2011-жылы президенттик шайлоого талапкер катары катышам дегенсиз. Ошол жылы сиз бул кадамды арыз жазгандардын арасында бир дагы артист жок экен деп түшүндүргөнсүз да, ошондон улам мен чыгып атам депчи. Анан эми быйыл бул кадамга сизди эмне түртүп атат? 30 жылдан бери мамлекет ордунан жылган жок да. Мына чоң тамдарды салганыбыз эле болбосо, башка мамлекеттик түзүлүштө элдин жашоо шартында негизги карапайым калктын жашоо катмарында өзгөрүү болгон жок. Байлар менен кедейлердин ортосунда ажырым аябай чоңоюп кетти да. Анан 2 миллионго жакын адам чет мамлекеттерде, Казакстанда, Россияда, Түштүк Кореяда, Америкага чейин таркады. 40 мамлекетке таркап туруп. Даже бирөө айтты 52 мамлекетте деп. Мен талашты да. Бирөө, анан ошондо мен 40 мамлекетте десем, примерно туруп экен, 52 мамлекет болсо 52 мамлекет болушу мүмкүн да. Анан ошондун баарында Кыргызда жүрөт. Жаштар, эмгекке жарамдуу, билимдүү жаштар башка өлкөлөргө барып иштебестен Кыргызстанга келсин үчүн. Анын үчүн биз бу жерде шарт түзүшүбүз керек. Биз биринчи кезекте банк системасын оңдошубуз керек. Банк системасы азыр 93 миллиард акча айланып атат деп атат. Теги улуттук банктын жетекчиси 220 миллиард сом акча айланып атат, жүгүрүп атат дейт. Бунун баары жалган болуш керек. Бизде азыр 750 миллиард сом акча айланса туура болот деп аттым эле. Өткөндө чоң азатта бир балдар айтты. 1 триллион акча айланганда бир калыпка түшөбүз деди. 1 триллион сом акча чыгарыш керек экен. Ар бир айыл өкмөттө, ошо сен жашаган 1-май айыл өкмөтүндө да банк болуш керек. Бул бир эле жерден чыгат, ал президенттин контролунда турат.
мисалы керегинче акча чыгып турат да. Мисалы банктардын баарында эле акча жатпайт. Банктар не кылат? Банктар кредит ала тургандарга 5% кредитти таркатыш керек дагы. Ошол жерде документ толтуруп, мисалы районго же областка барат, ошол жерден аны ошо керегинче акчаны алып келет дагы, таркатып берет да. Азыр ошо арыз жазган адамдардын катарында Шоу чөйрө деп айталы, да. Жамбыл Камчиев, Кайрат Кыргыз, анан Мыктыбек Арстанбек деген агабыз жүрөт да. Ушул үчөөнү алып карасак да, сизди кошо кимисин көбүрөөк атаандаш көрөсүз? Билбейм, алардын кандай программалары бар экен. Программаларын көрүш керек да. Мен азыр Садыр Жапаровдун дагы, Адахан Мадымаровдун дагы, Садык Шерниязовдун дагы, башка белгилүү инсандардын программаларын көрө элекмин да. Жөн эле хайп жаратуу үчүн деле бараткан адамдар бар. Жөн эле барды, анан арыз тапшырып койду, өзүнүн атын чыгаргысы келди. Жана атың чыкпаса жөрөттө кылгысы келди деп бир сындалып аткан дагы моменттер болуп атат да, коомчулук тараптан. Сиз кандай кабыл алып атасыз мындай иштерди? Андай деп ойлойм. Ага барыш үчүн уже акча кетет да. Уже кетип атат акчачы. Майда чүйдө нерселер кетип атат да. Рекламалар кетет. Анан мунун баардыгы өзү кол топтогонда кетет акча. Анан ошонун баарына тобокелге салып, рисковать этип алып атышат, барып атышат адамдар. Ошолордун баардыгынын, ошо 63 адамдын өзүнүн бир ою бар да, мамлекетти кантип оңдосо боло тургандыгы жөнүндө. Ошонун баардыгын мындай аккумулировать этип туруп, топтоп керектүүсүн алышыбыз керек да. Кол топтоо жөнүндө айттыңыз, кыйынчылыктары жөнүндө да. 4-декабрга чейин ушул иштердин баарынан бүтүрүш керек да, жана күрөөнү төлөп дегендей даярсызбы ошондой иштерге? Кол топтогондо кагазга топтогон туура эмес го деп айтам. Кагазга топтогон. Азыркы иштеп аткан мыйзам боюнча сиз эгер талапкер катары катышам десеңиз, баары топтошуңуз керек да ал нерсеничи. Топтошуң керек. Аны электрондук вариантта топтосо жакшы болот эле да. Адамдарга айтып, мына паланча түкүнчө айталы Садыр Нуркожоевич Жапаровдун немесине добуш бериңиздер деп туруп, анан 30 000 адам кол топтоон токтотот да. Бардыгы ошондой кылса, анан 30 000 кол топтолган болсо, ошо интернеттен, анда ал оюндан чыгыш керек. 30 000 кол топтогон адам ойнош керек да. Дальше. Коомчулук. Бул нерсеге азыр даяр эмес да. Азыр парламентте даяр эмес, борбордук шайлоо комиссиясында даяр эмес, электрондуу вариантта топтогонгочу. Ошон үчүн мен азыр мына пандемия болуп атат, күн суук, реклама дагы жакшы болбойт. Анан мыйзамга да туура келбей атат, конституцияны толук оңдоп алып туруп, анан шашпай мына 28 мартта бүтөт да, пандемия бүтөт өзү жер шарында. Кайдан билесиз? Каяктан гарантияны? Астрологиялар неме, Нептун планетасы аркага кетип атканда, эми азыр алдыга жүрөт, ошо алдыга жүргөндө 28 мартта толук алдыга карап кетет, ошондо неме пандемия токтойт. Эми көрөсүм 28-не чейин жашайлы аман эсен болобу? Жок, бунун баардыгы астрологдор чечип койгон, баарын билип койгон. Сиз азыр жаңы келгенде айттыңыз, Роза Исаковнанын маегин көрдүм деп, анан ошо партиялар боюнча оюна кошулам деп атасыз да, анан бул башкарууга кайтчу болсо анда президентке кайтып каласыз. 93-кө барбай эле коюш керек. Андан бери приватизация болду, канча закондор өзгөрдү дейт. Ошол закондордун баардыгы жокко чыгат. Этап менен баштайбыз да. Бирок закондор иштей берет, ошол закондор убактылуу. Биринчи парламенттик шайлоо болот. 105 депутат одномандатныйдан шайланып келет. Анан ошолор аныктайт. Кайсы статья туура, кайсы статья мүмкүн, алар приватизацияны калтырып коет, өздөрү билет аны. Ошо 105 депутат билиш керек. Же болбосо жөн эле токтом чыгарат. Садыр Нуркожоевич токтом чыгарыш керек болчу да. Легитимдүү өкмөттүн башчысы катары токтом чыгарыш керек. Ушул убакытка чейин биз адашканбыз. Ошондуктан кечирип коесуздар. 93-төн баштайбыз деш керек болчу да. Азыр эми бул киши дагы неме кылам деп атат, азыр конституционный совещание уюштурам дагы жаңы конституция жазабыз дейт. Акаев кетирген 94-жылкы 21 ноябрдагы катаны кайталаган атат. Ал туура эмес.
Ben şunu aytqаны келдім, неме? Түшүндүм. Президентке, Борбор шайлоо комиссиясына эмне үчүн келгеним себебин айтып атам да. Ушуну айтканы келдим. 93-кө бармайынча болбойт. Калганын бардыгы мыйзамсыз. 30 000 кол топтобойм. Принципиально топтобойм. Себеби бул коррупционный система. 30 000 кол топтош үчүн акча керек. Жок дегенде 200 000 акча керек кол топтош үчүн. Миллион сом күрөө төлөш керек. 1 миллион күрөө коюш керек. Бул да коррупциялык көрүнүш. Мен коррупционер эмесмин. Ошон үчүн мен бул немеде шайлоого катышпайм. Немеге барам, бүт эрежелерин сактайм. Баягы дебатка чейин барышы мүмкүн. Дебатка өтө албайсыз эгер 30 000 кол чогултпасаңыз. Эгер мындай электрондук вариантта өтсөк, анда мен да кошулуп калам. Анда мен топтой алам деп ойлойм. 30 000 кол мага добуш беришет элдер деп ишенем. Анан мага уже сунуш берип атышат. Биз беребиз акчаны, ойноңуз до конца деп атат. Эгер ошол мени колдой турган сүрөөнчүлөрдүн айтканын кыла турган болсо, анда мен аягына чейин күрөшкөнгө туура келет. Бирок ага жеткизбейт деп ойлойм да. Кудай кайсы бир адамды жөнөтүп сынайт, кайсы бир адамды жөнөтүп колдойт дейт. Сизге сыноо болуп келген адамдар кимдер болду? Сизге бир жакшылык, кут алып келген адамдар кимдер болду жашооңузда? Жашоомдо менин атам өзү мындай чуккагандай сөз тапкан киши болчу. Ар түрдүү кырдаалда. Апам болсо кошокчу, айылдагы кошок айткан кемпирлердин бири эле да. Аялдарымды мен студентчиликте окуп атсам, үйгө келем да, жумадан келсем, атам жаткан болот анан. Ассаламу алейкум, ата кандай жакшы? Апам каякта десем, бир жолу айтат. Апаң кайда жүрбөйт, атпаң тиге өлүк аңдып жүрөт дейт. Эмне болду? Кандай өлүк аңдайт? Эмне молдо эле ал, эме бар, мен жаназа окуй турган дейт. Жок, жанагы кыз келиндерге кошого үйрөтпөйбү дейт. Кошого үйрөтөт экен да, мына тегирдаш керек. Мындай адам өлгөндөн мынтип ырдаш керек деп бүт баарын үйрөтөт экен. Бул ошо үйдөгү биздин жашоонун немеси, аңызы, дайым күлкү, тамаша, юмор көп болчу үйдө. Мен ошол айтып атпаймынбы, Шамшыр Үйтөбаев мага чоң таасир эткен. Анан кийин Владислав Еремеев деген орус биздин маданият үйүнүн директору болду да. Орус киши. Анан мен айылга кетип барып, айылда мугалим болуп иштейин деп арыз жазып кетейин деп атсам, ал киши алып калды да. Сен өзүң ойлоп көр, азыр айылда иштесең, биз 20 жыл иштейсиң, анан ошол жерден эч кимге кереги жок болуп каласың. Сен бул жерде өсөсүң, өнүгөсүң. Бул жерде мен үйүм жок, кыйналып атам десем, сени очередке тургузам деп өзү очередке тургузуп, шаардагы баягы кезекке тургандардын бардыгын башкадан койдуруп, аерде тура эмес эле жүргөн экен, бардыгын порядок кылдырган да. Ошо бир маданият үйүнүн директору эле оңдоп койгон шаардагы биздин коррупцияны. Ошол убактагы коррупцияны да. Мындай жаштар иштеш керек деп. Ал кыргыз эмес, ал орус. Ошо кыргыз жигит ушул жерде иштесин деп. Ошол жерде өссүн деп ошо жүгүрүп жүрдү да. Мен ошонун негизинде кийин квартира алып калдым да. Союз таркап аткан күнү алып калдым. Аябай мындай белгилүү болуп турган маалда да, сиздердин жана эмне деп коет, күнү тууп турат дейт го. Ошондой маалда аябай эсирип, көп же жылдыз болуп, ушундай бир дарт болду сизде? Же силердин заманда атактуулукту адамдар башкача көтөрчү эле? Биз атактуу болуп, аябай Кыргызстанга белгилүү болуп атканыбызда 90-жылы Ошто тополоң чыкты. Сиз ошакта жашап аткансыздар? Концерт коюп аткан күнү тополоң башталды. 4-июнь күнү. Биз өзү 1-июндан 10-июнга чейин концерт уюштурганбыз. Аны уюштуруп атсак эле ошондой тополоң башталып кетти. Күндүзүн мен барып, мындай 1-2 жерде кол коюп аткандарга катышып, кол койдуруп, биз дагы үй алып калайлы деп неметкенбиз да 90-жылы. Мен 91-жылы алып атпайм квартира. Ал 9 жыл квартирада болуп жашадым. 17 жолу квартира алмаштырдым. Бала чакам менен. Анан бул деген аябай татаал нерсе, оор нерсе. Үйүң жок болсочу, өзүң жашай турган, үңкүр болсо да өзүң үйүң болуш керек да. Ошондой учурда тополоң болуп кетти. Анан элдин алдына чыгышка туура келди. Эл тааныган адамдар болсо,
мен, Рахман, ошо Манас болуп биз элдин алдына чыгып сүйлөшкө туура келди. Элди күлдүрүп болсо дагы, элди тынчтандырып, алаксытуу керек элди. Алаксытуу керек, сабырдуулукка чакырып элди. Анан мунун баардыгы ушундай ситуация болду. Неме деген Үрүстөм Кабылбеков деген жигит да бизге барып калган ошондо. Аралашка кошулуп иштейм деп анан ошол күндөргө туура келип калды. Ошол Үрүстөм Кабылбеков ошол жердеги текстиль комбинатында жашаган элди журтту топтоп баштап жүрдү да. Эми ал убакта Манас Бердибеков экөө ошондой иштеди, алып барып атты. Эми мурда андай нерсе болгон эмес да. Бул биринчи экзамен катары эле болуп атты да бизгечи. Рахман агай экөөңөр жана кооперативди түздүңөр. Манас Бердибеков каяктан кошулду, кантип кошулду ал киши силерге? Манас Бердибеков дагы Шамшыбек Төбаевдин колунда иштеген. Сизге чейин иштеп аттыр эле. Мага чейин чыгып кеткен экен. Мага келише албай койдум жетекчи менен депчи. Анан кантип чогуу иштеп калдыңар? Кандай күндөрдү өттүңөр? Манасты мен өзүм 4-5 курста окуп атканда иштеп атканын, ырдап атканын, сүйлөп атканын көргөмүн да. Мындай жакылдаган жигит, өзүм сахнага жарашат экен, келишимдүү жигит экен. Аны ошол сүйлөгөндө да ушундай адамды өзүнө тартып сүйлөйт экен. Мен аны кийин көчөдө көрүп калдым да, экөөбүз театрда жолугушуп таанышып, анан сен дагы биздин ордубузда иштеп атасың деп алды, айтып калды. Анан мен бир концерт уюштурдум. Бир жерге барсам, Рахман да концертке катышып атканын, куудул экенин көрүп, пародиялар ырдаганын көрдүм да. Рахман менен Манасты чакырып туруп, үчөөбүз концерт койдук. Мен Дом культурада иштейм да. Дом культурада иштеп аткан үчүн мен уюштура алам да. Немелерди рекламалар жасап туруп, элди билет саттырып анан койдук. Анан ал убакта биз болгону 10%, 20% эле акчасын алабыз. Калганын өткөрүп бересиңер. Өкмөткө түшөт да. Анан ошондо таанышып калып, иштешип кеттиңер. Үчөөбүз кооператив уюштурганбыз. Анан бизди Жолдошбек Мамажановго барып кошулуп иштешип калдык да. Ошол киши бизди сахнага үйрөттү да. Мындай чыгыш керек, мындай жасаныш керек деп, галстук тагыныш керек, кийимдери ушундай үтүктөө, анан чыгып бут кийим тазала депчи. Азыр мына бүгүнкү күндөн туруп өмүрүңүзгө көз чаптырчу болсоңуз, артка кылчайып да, кайсы күндү көбүрөөк жашагаыңыз келет? Эмне чечимиңизди, кайсы бир окуяны өзгөртүп салгыңыз келет? Эмнени такыр эле кылбай коет элеңиз? Ушу 65-66 жылдык жашоо боюнча. Кайрылып карап көрсөңүз мисалы. Кайрылып артка карагандабы? Артка караганда ошо эмени көбөйтөт элек. Баягы биз популярный болуп жүргөндө концерт коет элек. Анан эми биздин ортобузда дагы али бузукулар көбөйөт да. Манас менен иштеп атсак, бирөөлөр бир күн эле Манас мен концертке барбайм деп калды. Баткен уюштурулуп калган концерт. Эмнеге десем, билбейм, мен баргым келип атат, мен иштерим бар деп койду. Арадан айныткандар чыкты. Анан көрсө сени Рахман менен Жамбыл алдап эле иштетип атат. Булар өздөрү концерт деле кое албайт. Барбай эле кой. Давай бу жерде ишкана ачабыз дешкен балдар болгон экен да. Айныткандар. Аны ошого азгырылган. Менимче акча беришкен окшойт алар. Анан бизде бардык акчабыз ортодо да. Анан мейлдеп кийин Дөөлөт Мадымаевди игрок кылдык. Анан Дөөлөт Мадымаев, Рахман Разыков үчөөбүз концерт коюп жүрдүк. 92-жылы суперинфо дейм да, супер коду деген конкурс болуп калды. Ошондо Дөөлөт биринчи орунга чыкты. Неме күмөндөр супер болду. Мен экинчи орунга чыктым. Бул деген биримдикте, бул аракетте ошо иштесе болот. Популярный убагында иштеп калыш керек да, бардыгы. Бактылуусузбу, Жамбыл байке? 2 уулум, 2 кызым бар, бактылуумун. Балдары көп адам бактылуу болот. Чоң рахмат, бүгүнкү маегибиз жакшы болду. Рахмат, ийгилик. Силерге да рахмат, ушундай мага мүмкүнчүлүк бергениңерге. Ушуну менен берүүбүздү жыйынтыктайбыз. Сиздер менен студияда Шайста Шартманова болду, ошондой эле Куудул агабыз Жамбыл Камчыев болду. Кийинки берүүлөрдө көрүшкөнчө сак саламат болуңуздар.